Элдер талашып суу алып атат. Биздин целый дом өзү баардыгы чыкты дагы, суу алып чыкты өздөрүнө. Суу үчүн рахмат. Ош шаарынын тургундары чака чайнек менен көчөгө чыгышты. Ош шаарында нөшөрлөп жааган жамгырдан улам калаа тургундары таза суусуз калды. Таза суу кечээ, 17-февраль күнү түшкө жакын токтотулган. Шаардыктар адатынча желим бөтөлкө, чака чайнек, челек жана башка суу ташуучу идиштер менен суу издеп көчөгө чыгышты. Буга чейин Ош шаардык мэриясы Папан суу сактагычына жакын жайгашкан жылгалардан майда сел жүрүп, Ак Буура дарыясындагы суунун ылайланышы нормадан жогору болсо, анда шаарга таза суу берүү токтотула турганын айтып келген. Ушул тапта калаанын көпчүлүк аймактарында таза суу толугу менен токтотулган. Бүгүнкү күндө Ош шаарында таза суу маселеси чечилбей, курч бойдон калууда. Бул көйгөй түрдүү нааразычылыктарга себеп болуп келет. Буга чейин Ош шаарын үзгүлтүксүз таза суу менен камсыз кылуу жөнүндө бир канча жолу маселе көтөрүлүп, эки ирет долбоор иштелип чыккан. Тилекке каршы, белгисиз себептерден улам ал демилге ишке ашпай келет. Булак Турмуш KG.